Seni эмне дейт да, эмне сени кубалап чыгара берди деп мен ошол сөзү машинанын урганынан дагы ошол сөз абдан катуу тийди да. Башкага барсам да коркуп калдым. Биз азыр билбей калдык, башка больницага алып кетебизби? Бул жерде милициянын, тергөөчүнүн дагы иши жаман болуп атат да. Анын преступлениянын оор преступление болгондо эмнеге бизден жашырат? Бир жума жашырды. Биз сурадык, айланайын аты жөнү ким экен, хотя бы түшкөн айтпайт эч нерсе. Эмнеге жашырат? Ал точно табылды деп берип атат, бирок камалган жок экен. 6 октябрга ооган түнү Ош шаарынын Масалиев көчөсүндө жол кырсыгы катталып, 26 жаштагы кызды Toyota Corolla үлгүсүндөгү унаа уруп кеткен. Айдоочу окуя болгон жерден изин жашырган. Азыр колумду оң бутуму мындай такыр бияк-биякка жылдыра албайм. Белим өйдө эме кылсам ооруп кетет, кайра эме кылам. Жан башым көтөрө албай атам, оң тараф ошондой. Баса албай калдыңыз? Ооба, баса албай калдым. Мурда кандай элеңиз? Мурда басчумун, эч мындай ооруп жаткан эмесмин. Мына башыңызда эме болуп туруп, азыр сакайып калдыбы? Башым жарылган, тиккен экен, ойгонгондо карасам уже тигилип бүткөн экен. Азыр 10 күн болуп калды, 10 күндө азыр башымда кичине өзгөрүү бар, баягы келгенде каты мындай күңгүрт болуп, сөзүм унутуп калып, ушинтип элем. 10 күндөн бери башым укол алып атканга бир аз өзгөрүүлөр бар. Бирок бутум менен немеде, белимде өзгөрүү жок болуп атат да. Азыр ушундай гана жатасыз? Ооба. Башка туруп, мындай отуруп неме кылганга мүмкүнчүлүк? Кичине мындай отурганга аракет кылгам, бирок ооруп кетет, кайра белим ооруп кетет да. А бутуму жылдыра албайм, оң бутуму таптакыр. Врачтар не деп атат азыр? Врачтар азыр башыңа укол алып, анан бул жагың таза чыкты, неге баспай атасың деген эме болуп атат. Анан бутуң сынбаптыр, таза чыкты деп ошентип айтты. Анан 10 күн болуп калды, бутум сынбаса, таза чыкса эмне үчүн баспай калат деген күмөн жаратып атат да. Биринчи окуя боюнча айтып берсеңиз, сиз каяка кетип атат элеңиз, эмне болду эле? Мен ошо үйүмөн эле бул жакка өтүп кетип аткам, магазин жакка. Үйүм домдун алдында эле болгон. Анан кайсы жерден дедиңиз? Кайсы жерден? Домбутадан, Домбутадан ба? Анан ошондо мен уже наркы бетке өтүп калгам. Мен да автошколада окугам, правиланы жакшы билем. Наркы чекеге чыгып калган болчумун. Машина ошол түн жарым, кечки түн болчу, бирден өтүп. Түн жарымда пробка болбойт. Анан кийин ошол Востокко кетип аткан, бараткан машина Востоктон келип аткан жолго салып сүзүп кеткен да. Оны иштекенин билбейм, ойгонсом больницада экенмин. Кайер бер десем, областной больница экен. Ылдыйда 2 врач туруптур, уже бутум таңылып бүткөн экен. Мен өзүмө келген учурунда башымы уже бүтөйүн деп калган экен, бир кара жип көрдүм. Анан жарылган турбайбы дедим. Анан кийин палатага алып келишти. Ошол учурда деле палатанын ичи мага күңгүрт көрүнүп аткан, башымы каты. Анан ошондо бир жарым саатка өтүп эле жаткызгандан кийин эле эме деди, телефонум ошол баягы сүзгөн жерде калып жиберген да. Үйдөгүлөр, бир туугандарым аксыда болгондугуна байланыштуу. Ал учурда номерди так жаттай албай, өзүмө келе албай аткан учур болчумун. Сосед, кол коңшу, тууган урук, достор эмелер бар, бирок алар только телефондо болот го, эстей албайбыз. Бир туугандарыгын жатка билем, бирок ал учурда эстей албай аткан учурум болчу. Анан бул чал, бирөөнүн телефонунан чал тезирээк чык деди эле, оозум ачылып калды. Анан мен өзүм медик болбогонуна байланыштуу, балким баягы больницада көзүм ачканга, балким мындай сакайып кетет окшойм, бекеринен чык дебейт го деген ой болду да. Анан кийин бирок тура албайм. Ал учурда баягы биринчи ооруңда такыранда колдор деле баягы бар жок, такыр кыймылдай, даже оң капталдай, сол капталдай болчумун да. Анан кийин ошол Максат деген врачы ошол кайра келип, ошол түн жарымда ошол
кайра келип бул чыгасыңбы дегенден анан мен ыйлап жибердим. 2 жолу 3 жолу келген ыйлап жибердим. Мен үйдөгүлөрдүн номерин унутуп атам, эстей албай атам. Азыр эстеп калам, кичине өзүмө келтам десем, эме дейт, эмне сени кубалап чыгарыбырдыбы деп мен ошол сөзү машинанын урганынан дагы ошол сөз абдан катуу тийди да. Мисалы мен менен чогуу жүрбөсө, мени жакшы билбей туруп мындай психологический эмеси азырга чейин мындай азыр баса албай калганына байланыштуу эле жатам да мен. Азыр кайсы бутуңуз, кайсы жан башыңыз чында? Мына оң бут жагым ушул жак. Бул окуя 5 октябрь күнү кечинде 10-11 чамасы деп атат. Анан бирок тергөөчүлөр бирлерде түшкөн деп атат. Эми биз билгенден 10-11 чамасы 6-сына караган түнү болуп калат. Ошол күнү менин мага караштуу сиңдим немеге түшөт, Масалиев көчөсүндө магазинге чыгат. Ошол мезгилде жолдун аркы бетине өткөн болчумун дейт. Ошондо белгисиз бирөөлөр аркама машинадан урду дейт. Мен көрбөй деле калдым дейт. Ошондон эч нерсени билбейм дейт да. Анан ушу больницага түнкү бирлерде түшсө керек, 6-сына караган түнү. Анан кийин неме болуп калды. Больницага ана бирөөлөр апарган билбейт. Анан ал жерде өзү без сознания болгон да. Анан больницада түнкү 3-4-төрдө өзүмө келсем дейт. Врачтар пешенем тийип атыптыр дейт. Оң бутум гипс дейт. Денем кыймылдабайт дейт. Анан бир малдан кийин саат 5 болду, чык дей баштады дейт. Мен көтөрө албайм, өзүм кантем тууган уруумду чакырайын, телефонунда ыргып кеткен. Неме деди, эмне кыласың, проблема кылып болбойсуңбу дешип, сен өз үйүң барбы дешип, врачтар ушинтип шок состояниеде ошондой абалдар көрсөтүшүптүр. Анан кийин 9 болуп кетти, 10 болуп кетти дейт. Мен үйгө бирөөнүн телефондон менин номеримди алып чалыптыр, мен ал мезгил албай калыптырмын да. 9-10 болуп калды дейт. Ошо 9-10дордо эле 6 күндүсү чык болду, анан коляска алып келели сага деди дейт. Отура аласыңбы деди, коляскага отура албайт экен, көрүш дейт. Отура албайт экенсиң деп турган 4 адамдыкы насылкага 4 врач 4 жагынан салды дейт, көтөрүп дейт. Салды дагы ана скорыйга салышты мен дейт. Дарыяң кайда деле Масалиев даректи айттым дейт. Ошек апарып таштап кетишип калыптыр. Анан мен 6 күнү кечинде келдим да. Буяка кечинде келдим. Келсем ооруп, кыйкырып, денеси кыймылдабайт, тимел бети кан, денеси. Анан биз скорый чакырдык. Скорый чакырсак эле скорый келип эле обезболивающий сайды, денеси ооруп атат, сайды дагы неме деди, мына криминальный иш экен, апаргыла деди больницага. Кай жерден келсе ошек апаргыла деди. Дегенден кийин ана биз скорый кетерин айтты, сени больницага апарайлы, болбой калды уже. Десек шок болуп калыптыр да. Мындай акчаны өрчүп кетти, мен дагы деле карабайт, тигин мен ишеничтүү врачтарга апарыш керек дей баштады. Эми биз деле анан кийин областан башка городской эле бар да шаарда. Анан городскойго алып келдик. Городскойго алып келип, мынакей приёмныйда дагы бир күн болуп калды, которушпай отделенияга. Анан отделенияга анан ошо которушту 7 күнү. 8 барып которушту окшойт. Нейротравматология. Бул нейротравматология деген баш боюнча дарылайт экен да. Ошо которушту. Которгондон кийин башын рентгенге салдык. Мына жерде тромбо бар экен. Тромбо алган, башы оор чайкалган деди лечебный врач. Андан кийин биякта дарыланып атат, дарыланып баштады. Андан кийин дагы кызык жери, булар айтты, денеси кыймылдабай жатат деди. Биз азыр башы лечение алабыз, анан сыныгы бияк гипс алын эле күчтүн дарылап атабыз. Биз жан баш менен бели боюнча эч нерсе кылбай атабыз деди. Ошол үчүн травмат немеге баргыла деди. Юрфага баргыла деди. Анан биз ошо сиңдим бияка мен 7-8 жаткызып коюп, тергөөчү баргам да, 1,5 кармадыңарбы десем, жок, карап атабыз, карбай элекпиз деди. Дегенден кийин кармай элекпиз деди. Анан кийин мен 700 оратам да, акайсы 600 эле кармалган экен да, мага кармай элек деп койду. Мейли тезирээк каргыла, бардыгы мыйзам чегинде болсун. Менин сиңдим баспай атат дедим, баспай, оор состояние деп кеттим. Кеткенден кийин бул тергөөчү ошолорго неме бергендей да, кыз жатыптыр, короче, аракетиңер кылгыла деген команда болгон. Себеби сиңдими биз бияка алып келип атканда эле немеге апарганбыз, экспертизага. Экспертиза чыгарып бериш керек болчу да, көргөн, полный база албай жаткан, жатыш керек деген. Андан мына 10 күндөн өттү, экспертиза жыйынтыгын бере элек да, ал биякты карап атат. Сүйлөшөсүң, анан больницаны эптеп жеңил кылсаңар, биз жеңилде ошентип тигилер менен иштешип атат да. Андан кийин мен бияка эле келдим дагы, келип анан муну карап баштадым, юрфага баргыла деп биз шок болуп калдык. Ойсо эч нерсе жок, булар скорый чакырып берди. Юрфага бардык. Юрфага барып эле анан 3-4 адам болуп көтөрдүк, ар кимди жардамга сурап көтөрүшүп кирди. Киргенден кийин бир малдан шай диван жакыны ким деп айтты. Коридордо турса, мен десем, эже жүрүңүз деди.
киргизип туруп айтты: эже, мына омурткасы сынып калыптыр деди. Бул баспай атабы деди. Мына көрдүң го, бул омурткасы сынып калган деди. Еще мына оң жак буту гипс экен, тартып элек. Булда да бир нерселер үзүлүп кеткен болуш керек деди. Муну деди тезирээк лечение кылгыла деди. Бирок деди описаниясын эртең беребиз деди да. Дегенде мага дискмен сүрөтүн берди. Анан мен оюмда жок эле эчтеме келдим. Келип эле лечебный врачка көрсөтсөм эле, лечебный врач айтты: эртең отпискасын алып келсинчи, биз ошомо же лечение кылабыз. Кандай болсун, биз отпискамен иш кылабыз. Эртең барсам эле отпискага эч нерсе болбогон деп жазып коюптур. Андан кийин бизге тиешелүү массалык маалымат каражаттарынан чыкты, ушундай ОРДТ катталыптыр деди. Биз ушундай болуп атат дедик. Азыр ушундай. Анан алар Ош ШИБине байланышканда 600 эле кармалган деп официалдуу маалымат берип атат да. Демек, тергөөчү бул жакта бир тарап менен полный иштептир. Бияка экспертиза мына 10 күн ачты, бериш керек болсо ал өзүнүн заключениесин, больница өзүнүкүн бериш керек. Анан дагы биздин таң калган жерибиз, эгер тергөөчү алып келип туруп сразу камаганда мындай действияларга барбайт болчу да, анан бул жерде кылмыштын үстүнөн дагы кылмыш жасашып атат да. Биз азыр ЮРФА ушундай кылып аткандан кийин биз экинчиси Ошто 2 эле томография бар да, экинчиси түрктөрүнө биз ага да ишенбей калдык уже. Фамилия берилди ужечи. Сынықты бүтүн деп жазап, адам тагдыры менен ойнотканына биз аябай аз жаман абалда болуп турук да. Машина кармалды деп бизге мындай номерди берди. Сизге айтып кое берейин. Ушундай болгондон кийин таасирдүү адамбы, действующий адамбы билбейм. Бизге ушундай болуп атат. Бир жанагы номер машина экен. Мен азыр жазып чыктым эле. Мен силердин шокко саксан таанып калдым. Бул машинанын номери мындай экен: Toyota Avensis дейт, 01 KG 487 AKS дейт. Кармалып, аяка камалган деп немеден берип атат да. Маалымат каражаттарын уктук. Себеби мен барганга чейин кармалган экен да. Биз бир жумадан кийин когда билдик, действиялар болуп аткандан кийин билдик да. Азыр биз азыр талабыңыздар кандай болуп атат? Биздин ишти жашырып атат деп атасыз. Тергөөчү жашырып атат. Кече биз тергөөчүгө ишенбөөчүлүк билдирдик. Себеби тергөөчү да сөзүнөн кармалып калды. Эч больницага келип көрбөй туруп эле жарашпайсыңарбы, сүйлөшпөйсүңөрбү? Эчтери сынбагандан кийин көрсүзбү? Адамдын тагдыры менен ойношуп атат бу жерде. Бул кыздын бир баласы бар. Ким багат ал баласын эртең? Милиция тез аранын ичинде мына действующийлер камаш керек. Закондон да бул өйдө болуп кеттиби? Анын үстүнө мына Кыргызстанда туруксуз болуп аткан мезгилден ушинтип пайдаланышып атат кээ бир адамдар. Туруксуздукта токтош керек болуп атат өлкөдө. Бардак болуп атат бүт жак. Анан бул врачтарга тоскоолдук кылып атат да. 2020-жылдын 5 октябрдан 6 октябрга караган түнү болжол менен саат 1:10 чамасында Ош шаарынын Масалиев көчөсүндө орун алган Сымбат аталышындагы соода борборунун жанында Ош шаарынын 1991-жылы туулган ШТ аттуу жаранды белгисиз айдоочу өзүнүн автоунаасы менен койдуруп окуя болгон жерден качып кеткен. Бул боюнча Ош шаардык иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барып, тийиштүү материалдарды чогултуп, Ош шаардык иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жоруктар жөнүндөгү кодекстин көрсөтүлгөн 155 берене менен каттаган. Бул окуяга тиешеси бар деп Ош шаарында Ош шаарынын көчөлөрүнүн биринде бара жаткан Toyota Corolla үлгүсүндөгү автоунаа анын айдоочусу 2000-жылы туулган ММ аттуу жаран кармалды. Бүгүнкү күндө жабыркаган тарапка, ШТ аттуу жабыркаган тарапка тергөө тарабынан атайын соттук экспертизага жолдомо берилип, азыр соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгын күтүүдө. Ошондой эле белки автоунаанын ээсинин анын автоунаасы айып короого токтотулуп, бүгүнкү күндө Ош шаардык иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмү тарабынан иликтөө иштери жүрүп жатат.